Мына ушул беш нерсени жасасаң, жашооң 21 күн ичинде өзгөрүүнү баштайт. Биринчи. Ар таңда Аллах Таалага ыраазычылык билдир. Аллах жараткан ар бир кооздукка, абага, чың ден соолугуң үчүн жана башка. Кааласаң, атайын отуруп жазсаң болот. Экинчи. Өзүңдү башкалар менен салыштырганды токтот. Салыштырыш — бул өзүңдүн кадырыңды түшүрүү. Бул нерсе сага кереги жок. Үчүнчү. Ар күнү дуба кылуу. Ишенич — бул эң негизги нерсе. Төртүнчү. Ар дайым табигатта сейилдөө. Денең, жан дүйнөң сага рахмат айтат. Бешинчи болсо, ар күнү максат жазуу. Сен жалкоо эмессиң, болгону анык максатың жок. Ар күнү эртең менен ушул бешөөнү үзбөй жасасаң, буюрса, көрөсүң, 21 күн ичинде жашооң эң сонун жакка өзгөрөт. Эгерде мунун баардыгын 21 күн ичинде мени менен бирге жасагың келсе, сени «Мир» медитациялык айымдар группасына чакырам. Ар таңда ой тазалоо аркылуу ичибиздеги коркунуч, кабатырлар менен иштеп, жогорку беш амалды 21 күн үзбөй жасайбыз. Группага кошулгуң келсе, бул рилске «21» сөзүн жаз.